Barbaңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан сиздердин назарыңыздарда Арча Медиа YouTube каналы. Бүгүн сиздер менен конокто белгилүү журналист, акыйкатты дайыма издеп жүргөн, коррупция менен күрөшкөн, иликтөөчү журналисттердин сап башында турган Болот Темиров болмокчу. Саламатсызбы, Болот мырза? Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Жакшы болот да. Жакшы. Чет өлкөдө жашоо, турмуш кандай Мен де өтүүдө? сагынып атам. Аябай. Бүгүнкү темабыз сиз менен баягы пикир алышуучу тема кечээ күнкү болгон 25 июлда президент Садыр Жапаров мамлекеттик сатып алуу мыйзамына өзгөртүү киргизилген, мына ошого кол коюлду да. Сиз бул жөнүндө маалыматыңыз барбы? Бир топ издегенге аракет кылдым. Президенттин сайтына ал буйрук чыккан жок. Мыйзамга өзгөртүү киргизгени. Ошондуктан мен немеден таптым? Жогорку кеңеште 2 ай мурун киргизилген долбоорун окуп чыктым. Ошондуктан ошол долбоор жогорку кеңештин сайтындагы турган долбоорго таянып эле айта алам. Кандай өзгөрүүлөр киргизилди азырча билбейм да. Анда өзгөрүүлөр эми жалпы жөнүнөн биз дагы чындап сиз сыяктуу эле толугу менен таанышып чыккан жокпуз, бирок негизинен эле баягы бул убакка чейин дагы президент Садыр Жапаров эл алдына келгенде, эл алдында публиканын алдында баягы тендердин натыйжасыз экендигин, бул деген дайыма коррупцияга жол берип жүргөндүгү тууралуу дайыма айтып келчи. Тагыраак айтканда, тендер бул гендерди кесип аткан бир система деп айтчу да. Бул нерсе аны колдогон топтун же болбосо кайсы бир топко дагы жага берип социалдык тармактарга да дайыма айтылып келчү. Деги эле тендерди жокко чыгаруу канчалык туура? Ошо баягы жогорку кеңештин сайтында турган долбоорго таянсак, ошону карап чыктым. Негизи өзгөрүү деле болгон жок. Жөн эле тендер деген сөздү мыйзамдан алып туруп, аны сатып алуу же болбосо конкурска алмаштырганы көрсөк болот да. Ошондуктан мен оюм боюнча бул жөнөкөй эле популисттик кадам. Баягы элди алаксытуу да. Мына кумтор биздики деген сыяктуу эле ошо тендерди жойдук деген өзүнчө майрам кылып алышты. Бирок мындай тагыраак мыйзамды окуп чыксаң эч нерсе деле өзгөргөн жок да. Ошол эле бирок бир аз бир фирмадан алганга с одного источника деген кеңейтиптер эми кеңир бир фирмадан баардык жагдайларды мындай конкурста ошентип сатып алса болгонго мүмкүнчүлүк берди да. А так эч нерсе өзгөргөн жок. Ошол эле сайтка чыгыш керек, ошол эле конкурс жарыяланат, ошол эле алдын ала эмне кереги барын мамлекеттик ишкана жарыялаш керек, анан кийин конкурс аркылуу азыр тендерди эмес, конкурс аркылуу алар сатып алат да. Демек бул баягы мурдагы эле сатып алуу, мамлекеттик сатып алуу сайты ачык боюнча калат дагы деле болсо элдин көзөмөлүндө болот дегенди түшүндүрөбү? Эми мындай тоскоол бул мыйзамга киргизбептир. Негизи бирок немени алып салыптыр, мораторий. Мурунку мыйзамда жазып турган бир жылда бир эле жолу өзгөртүү киргизгенге мүмкүн деп бул мыйзамга ал мораторийди бул өзгөрүү менен алып салышты. Эми күнүгө мыйзамга өзгөрүүлөрдү киргизгенге өзүнө мүмкүнчүлүк ачты да. Азыркы мыйзамга кол коюу менен Ооба. сиз иликтөөчү катары сиздер бул убакка чейин
Дайыма ошол мамлекеттик сатып алуу сайтына көз жүгүртүп, буга чейин бир топ тендердик алишерликтердин дагы бетин ачып келгенсиздер да буга чейин. Эми деле ошондой нерселер, ошондой мүмкүнчүлүктөр сиздерде болобу же бул нерсе жабылдыбы? Негизи былтыр эле жабылган көп нерсен. Буга чейин эле бийлик аракет кылып туруп жаап салды. Мамлекеттик ишканаларды баягы 50%дан ашык мамлекеттик мүлкү болсо ал ишканаларды сайтка чыгарбай жашыруун түрдө өткөргөнгө мүмкүнчүлүк беришти да булар. Сайтка Ба чыкпайт өткөн болсо. Былтыр ошону жабышты, ошондуктан мурдагыдай Кыргыз темир жолунда биз өткөргөн иликтөөлөр Кыргыз темир жолунда экиси баасына кошуп коррупция болгон нерсени биз ачканбыз. Бир топ миллион сомго мамлекетке зыян келтирген. Азыр болсочу аны көрө албайбыз. Ошол эле аэропорт, ошол эле Кыргыз темир жолу, ошол эле Мегаком эмне сатып алат белгисиз болуп атат да. Демек бул Кимдер кооп. утулат конкурсто, кимден сатып алып атышат, баасы канчага сатып алып атышат. Бардыгы жабык түрүндө мамлекеттик ишканалар болуп калды да. Азыркы мыйзам ага тиешелүү жок. Мындай тоскоол бизге иликтөө журналисттерге мындай тоскоол пайда болгон жок, бирок айтып атам го, ошо мыйзамга өзгөртүү киргизгенге мүмкүнчүлүк пайда болду. Эми күнүгө өзгөртүү киргизе берсе болот да. Мындайча айтканда бийлик өздөрү кандай кааласа ошол өзгөртүүнү киргизе берүү мүмкүнчүлүгүн алды. Ооба. Туура түшүндүмбү? Ошо туура бир жылда эмес, эми күнүгө. Мисалы Темиров Лайф иликтөө чыгарса, мынандай таап алышты деп туруп, аны жабыш үчүн мыйзамга өзгөртүү киргизе калышы мүмкүн да. Бир жылдык. Ошондой мүмкүнчүлүк өздөрүнө пайда кылды деген ойду айткыңыз келип атат Ооба. да. Сиздер ушул убакка чейин жасаган өзүңүздөрдүн ошо тендер боюнча иликтөөлөрүңүздөрдү ошол ачыкка чыгып элге, коомго жарыялангандан кийин ошол боюнча бийлик кандайдыр бир чараларды көргөн мезгилдер болдубу? Кыргыз темир жолдо коррупцияны ачыкка чыгарганда ошо биз баягы схемаларда көрсөткөнбүз. Анын арасында Канбек Тубанбаев, Батырбек Жантаев, Дайырбек Оронбек тиешелүү деп көрсөткөнбүз. Бирок тилекке каршы иш дагы ачылган жок. Бул адамдар болсо ошол эле жылы чоң кызматтарга отура калышты. Эми Кыргыз темир жолу эмес, эми бүт мамлекеттик деңгээлде өзүнүн иштерин кыла башташты да. Демек бийлик тараптан эч Бир кандай жолу биз тендер аркылуу таптык. Баягы Түмөнбаев деген Садыр Жапаровдун кудасы унааны башкарып атканда тендерин кызына тиешелүү фирма утуп алган 500 миллион сомго. Аны биз ачыкка чыгаргандан кийин кудасын иштен Улукбек Марипов алды. Кийин биз суроо берсек Садыр Жапаров жөндөн жөн эле алып койдук деп иштен деп айтты. Ал эмнени билгизет? Бул адамдар жаза алган жок. Биз чоң коррупциялык схемаларды көрсөткөндөн кийин бул адамдар жаза албай, азыр кудасы Бишкек асфальтсервисти башкарып калды. Унаадан чыгып кайра Бишкек. Ал тендерлер дагы деле улантууда. Ошол эле тендерди биз ачкан 500 миллион сомго. Ошол эле
кызына тиешелүү фирма утуп алган. Андан кийин кайра Андан кийин э. Дегиле ушул коомчулукта акыркы ушул 20-нчы жылы келген бийликтен кийин ушул тендер боюнча көбүрөөк маселелер козголуп, бийлик дагы ушул тендердин бул тендер гендерди кесип атат деген нерсени түшүнүк алып келип атты. Ошол эле мезгилде коомчулукта негедир муну колдоп атат да, көпчүлүгү колдоп аткан сыяктуу сезилет, айрыкча соц тармактарга буга эмне түрткү берип атат? Бул деген мындай жалган максатты жарыя кылуу деген болуп атат да. Коррупцияны бир тендерге улаштырып койду. Бирок коррупция деген бир нерсе менен чечилбейт. Бул деген курук сөз да. Ошол эле кунтор алсак биз жыргайбыз дедик, алдык. Азыр кунтор акыркы маалымат боюнча убыткы кетип калды да. Тендер боюнча ушул эле эптеп элди алаксытып, мына бир нерсе болуп атат, коррупция менен күрөшүп атабыз дейт, бирок ниет жогун билинип турат. Себеби фактыларга таянганда ошол эле коррупция улантууда тууганчылык баягы өз кызматын пайдалануу жалаң эле ошо бийликке жакын адамдар пайда табышат да. Ошол эле тендер маселесине келгенде дагы ошондой эле мүмкүн тааныш же болбосо бирөөнүн дос тамырларына тиешелүү кайсы бир компаниялар утуп алуу мүмкүнчүлүктөрү дагы деле болсо бар дегенди айткыңыз келип атат да. Туура айтып атамбы? Эч нерсе өзгөргөн жок. Жөн эле тендер деген сөздү закупка, анан кийин конкурс деп алмаштырып коюшту. Эмнеси өзгөрдү? Эч нерсе өзгөргөн жок. Баягындай схемаларды жабыш үчүн мыйзам эмес, бул жөн эле сөз алмаштыруу да. Тендер балек бар экен деп туруп чуу кылышты, анан кийин тендер деген сөздү закупка, анан кийин конкурс деп алмаштыргандан кийин айырмасы эмне? Бул жөн эле сөз да, курук сөз. Мындай элдин бул максаты элге жакшы көрүнүш эле. Негизи байым камалат дегендей эле сөз да. Ооба, камалды бир эки күнгө, бирок максатына жеткен жок да, жаза алган жок да бул адам, туурабы? Ким? Ошол тендер дегенди биз жоготтук деп жарыя кылып атат да, бирок эч нерсе өзгөрүүлөр болгон жок да, акыйкатка жеткен жокпуз да, коррупция жоюлган жок да, жоюлбайт да бул менен. Себеби сөз алмашкан менен эч нерсе алмашпайт. Деги эле өзү тендер системасы керек ми? Негизи биз өзүбүз ойлоп велосипед издебей эле коюш керек да. Себеби башка мамлекеттерде, өнүккөн мамлекеттерде тендер аркылуу ачык бардыгы коррупция жок эле өтүп атат. Бул деген кандай жакшы механизмди алып келбесең дагы бийликтин ниети коррупция болсо баардык нерсе эч туура келбейт да. Тендерди жоесуңарбы, жойбойсуңарбы, эмне кылсаңар дагы диктатура коесуңарбы, демократия кыласыңарбы, баарыбир өлкө башчысы коррупцияга малынса эч нерсе өзгөрбөйт. Бул жөн эле сөз, курук сөз. Баягы Дайыр Орунбеков менен Садыр Жапаров айтып жүрөт го, бизде сөз эркиндик бар деп. Алар сөз айтса Кыргызстанда сөз эркиндиги көбөйүп калабы эле. Ошол ойдон эле калат да. Туурабы? Бул деле ошол да. Тендер жойсо дагы, жойбосо дагы бул ниетинен, бийликте отурган адамдын өзүнүн ниетинен. Коррупция жоюлбайт, себеби коррупцияны колдоп эле жүрөт. Ошо коррупцияга малынган адамдары айланасына чогултуп алган.
коррупция менен күрөшөм, жоготом дегесе ошо айланасын тазалап өзүнүн дагы ниетин өзгөртүш керек да. İdeal bir tender sistemasını kanday düşünüyorsunuz? Идеалдуу система бул негизи бул жөндөн жөн келбейт да. Бул үчүн күрөш керек, эркиндик үчүн күрөш керек. Мындай конституцияда же мыйзамда бир нерсени жаза коюп болду өзгөрө келет деп ойлобош керек. Бул деген мына журналисттер туугандай эркиндик үчүн күрөшүп ан үчүн ушул коррупционерлерди коррупционерлерден көп жамандык көрүп анан кийин эл күрөшүп жеңип алып анан кийин түшүнөт да кайсы любой системаны койсо дагы баягы мурдагы жеңген нерсеге кайра кайтпайт да. Ошондуктан Дем идеалдуу система бул системадан эмес. Идеалдуу система бул адам өзү күрөшкүсү келеби, мамлекетти өзгөртүү киргизген үчүн ниети барбы, умтулабы, максат коебу, ошондон бизде жарандык коом аябай күчтүү. Бирок баягы жарандык коомго анан кийин ушул өзгөртүүлөргө тоскоол кылып отургандар абдан андан дагы күчтүү да. Аларда бийлик бар. Ошондуктан бул чоң күрөш, эркиндиги үчүн күрөш керек, биз өнүгүш үчүн күрөшүбүз керек. Биринчи ушул ички душмандар менен да. Баягы жалган айтып, коррупцияга малынып жүргөн адамдар менен күрөшүбүз керек да. Жылдап жылдап бир туугандарын, балдарын кызматтарга коюп жүргөн адамдар менен күрөшүш керек да. Себеби алар мамлекет өзгөргөнгө кызыктуу эмес. Себеби аларга баардыгы жакшы. Биякта таможнядан акча түшүп атат, нарактан акча түшүп атат. Балдары ГАИде иштейби же болсо МИТте иштейби, баардыгы аларга жагат баардыгы бийликте. Себеби жылдап жылдап коррупция кылып жүрүшкөн. Бирок ким кызыктуу өзгөртүү кылганга, бул ким жоготуп атат, бул жөнөкөй карапайым эл жоготуп атат баардыгы. Жеңилүүгө жалангана карапайым калктын каратаман эл дуушар болуп атат деген түшүнүк да. Мындай көз карандысыз эксперттерден, экономисттерден айтуусуна караганда, эгерде тендер системасы ийгиликтүү, идеалдуу ишке аша турган болсо, бул мезгилде ишкерлер менен бийликтин ортосундагы көпүрө болуп бермей бул тендер системасы деген ойлорду айтып атышат да. Ошондой функцияны эгер тендер системасы идеалдуу ишке ашса аткара алат беле? Мен ага кошулбайм, себеби кандай система болбосо дагы соттор, укук коргоо органдар колунда болсо, баардыгы көзүн жумуп отурса, аларга эч ким эч нерсе дей албайт. Канчалык мыйзамды бузса дагы, канчалык системанын курсаң дагы, аны бузуп туруп сот аркылуу чечип коюшат да. Керек болсо мыйзамды деле өзгөртө коюшат. Демек ki, биздин башкаруу системабызда кеп бар да. Демек айтып атам го, жылдан жылдан баягы ошол эле адамдар кайра кайра бийликке келип отуруп атат да. Бул убакка чейин да эл арасында айтылып келген, мындайча айтканда, баягы коррупция менен коррупционерлер күрөшүп атат деген сөз бул убакка чейин да айтылып келген да. Анан ушул күндө дагы ошол эле система, ошол эле сиз айтып аткан мурдакы
бийлик башчылары же болбосо коррупцияга аралашып калган айрым өкүлдөр бийликти башкарып атат. Туура айтып атамбы? Ошондой эле болуп атат да, мурунку эле саясатчылар ошол эле же анын балдары жаңы мындай кесипкөй адамдар саясатка уже аралашпай калды. Саясат болобу, бийлик мындай жооптуу кызматка мындай профессионал адамдар мен көргөндө эле жокмун да, өзгөртө турган. Бирок ушул эле мезгилде ушул жаңы коюлган мыйзамга өзгөртүү, сатып алуу мыйзамына өзгөртүү киргизүүдө так ушул коррупцияны жок кылуу же болбосо минималдаштыруу ишке ашып атат деген жүйөнү келтирип атышат да бийлик өкүлдөрү. Сиз коштолот белеңиз? Менин оюм боюнча адам система болобу, эмне болобу, эң негизги ачык болуш керек да. Ошол эле сайттар аркылуу баардыгы ачык болуш керек. Себеби власть всегда корыстна деп айтат да. Баягы бийликке келген адамдар алар изначально өзүнүн кызыкчылыгын издегенге аракет кылышат. Бирок ошол эле ачык ар бир адам, журналисттер деле эмес, баардык адамдар каяка акча коротулуп атат, ким кандай мүлкү бар чиновниктердин, ошонун баардыгы ачык көрүнүп турса биз сразу билебиз. Кантип 70 000 сом алган Раим Матраимов таможнянын орун басары болгондо өзүнүн жубайына 5 миллиондук машина белектеп берип атат. Ушундай суроолор пайда болот да, себеби ачык болгондо мындай немелер, кылыктар болбойт да. Ошон үчүн баардыгы ачык болгондо ошондо гана коррупцияны жеңе алабыз. Азыр болсо кайра баардыгын жапканга аракет кылып атышат. Канчалык тендерди жоготпойбу, биз жарандар көзөмөлдөгөнгө мүмкүнчүлүк болуш керек да. Анан кийин эмне үчүн журналисттерди басынтып, ар бир жакында Аскар Чекиловду, Садыр Жапаровго сын айтып койсо, аны дагы жаап коюп, эмне үчүн алар ошону кылып атат? Себеби калп коррупция менен күрөшү, бул калп. Коррупция менен күрөш үчүн баардыгы ачык жана көрүнүп туруш керек. Ар бир тыйын каяка коротулганын баардыгы биз көрүшүбүз керек да. Ошондо гана коррупцияны жеңе алабыз. Андан туура бул сиздин пикириңизге мен да кошулам. Дайыма ачык айкындуулук, дайыма сайттарда болобу, кайсы жерде болбосун өкмөттүн иштеп аткандыгы элге ачык жарыяланып турганда гана бул ишке өнүгүү жолуна түшмөк. Эми сиздин дагы кандайдыр бир коррупцияны жеңүү боюнча деги эле мыйзамсыздыкка дайыма каршы күрөшүп келесиз. Ушул боюнча дагы бир элге айтып калайын деген оюңуз барбы? Акыркы сизге эркин микрофон берейин. Өзүңүздүн оюңуз менен бөлүшүп койсоңуз. Негизи менин оюм ошол эле ачык жана журналисттер көрө ала турган ар бир жаран көрө алса ошондо гана коррупцияны жеңе алабыз, көзөмөлдөй алса. Анан андан сырткары ошол эле мисалы порталы бар, ачык бюджет деген. Ал жерде фирмалар мамлекеттен канча акча алат дегенди жаап койду. Ал дагы бир тоскоолдук кылып атат, себеби көзөмөлдөй албай калдык да. Кайсы фирмалар канча мамлекеттен акча алып атканын көрө албай калдык. Ушинтип кысымдар, жабуулар болуп атат. Ушинтип эл көзөмөлдөй албай калат бийликти. Бийлик өз билемдигин кылат.
ошого баратабыз да. Бул деген тирания, диктатура болот да. Алар болсо мамлекетти өз менчигиндей көрүп калышат дагы, кааласын кылат, каалашанча кандай жашайт, чет мамлекетте эс алабы, самолет алабы, эмне болот, баардыгы өз билемдиги кылып калышат. А биз болсо унчукпай эле ыраазы болобуз мына тендер жоюйду деп. Же болсо мына кичине бир эки инвестор келе калды деп туруп ыраазы болуп калабыз да. А бирок мамлекет тонолуп турганды биз көрө албай калабыз да. Тоногондорду ушу ачык айкын сайт аркылуу отчет берип турган мүмкүнчүлүктөр болсо журналисттерге дагы, жөнөкөй жарандарга деле ошондо гана коррупцияны жеңе алабыз. Азыр болсо андай жок. Рахмат пикириңиз үчүн, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр сиздер менен белгилүү иликтөөчү журналист Болот Темиров болду. Чындыгында эле Болот Темировдун айтканында калет жок. Эгерде өлкөдө көзөмөл күчтүү болсо, бул дайыма өлкө өнүгүү жолуна гана түшөт. Убакка чейин Садыр Жапаров өзү да бийликке келген мезгилде бизди сындашыңар керек. Ачуу сындаган сайын, канчалык сындаган сайын адам түзөлөт. Бардык нерсе мындан кийин ачык болот. Бардыгы ачык көрсөтүлүп, элден эч нерсе жашырылбайт деген убадаларды дайыма берип келген. Эми биз дагы деле болсо бийликтен ушул эле бардык жоопкерчиликти өз мойнуна алган президент Садыр Жапаровдон дагы ошондой ачыктыкты жана айкындуулукту күтөбүз. Сиз биз менен байланышта болгондугуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эмесе саламатта туруңуздар.